Бүгүн Ысык Көл облусунун Каракол шаарында кайрадан жаңыланган стадиондун ачылышы өтүүдө. Ага алдыда Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун катышуусу күтүлүп жатат. Ал эми ачылыш аземинин жүрүшүндө мына ушул Каракол шаарынын жергиликтүү футбол клубу «Барс» жана Ош шаарынан келген «Ошмо» футбол лигалары мына ушул оюн талаасында беттеш өткөрмөкчү. Жалпы 5 гектардан ашуун аякты ээлеп жаткан бул стадион баардык заманбап талаптарга жооп берет. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, оюн талаасы, оюн өткөрүүгө баардык шарттар каралып, асма шамдар жана ошондой эле LED экрандар орнотулган. Ал эми көрүүчүлөрдүн саны 3300дөн ашуун адамга ылайыкташтырылган. Андан башка дагы оюнчулар үчүн баардык инфратүзүмдөр түзүлгөн.